Улкан эже, регистрацияны мынтип кылабыз. Мына жака киребиз, регистрация деген жерди басып киргенде, мынантип эки түрдүү болуп чыгат. Ушунун мына Россия, Казакстан, Киргизия дегенди тандайбыз, ушул мамлекеттерде болсо. Эгер мына Өзбекстан, Түркмөнстан, ушул жактардан болсо, өйдөнү тандайбыз. Биз азыр Россияны кылабыз, ошон үчүн ылдый дагы «Зарегистрироваться» басабыз. 18 жаштан баштап баардыгын регистрация кылсаңыздар болот. Россияны белгилейм. Азыр УКңызды регистрация кылайын. Эрмекбаев Асан экен, а Эрмекбаев Асан, отчество жок, мужской, ИНН, паспорт Мына «Подтвердить» деген жерге мына 22589644 деп, ошол кимдин артынан каттап атсаңыз, ошол адамдын айдисин жазасыз. Мына «Подтвердить» кылсаңыз, ошол адамдын аты чыгат. Мына көрдүңүзбү, левыйыңыз уже бар экен, мына правыйыңыз свободный экен, ошол жака подтвердить эттим. Мына МКЖ алга Ошто туруп калыптыр, буну искать этебиз. Искать этип, ошол адамга керектүү жерди коебуз, кайсыл шаар, кайсы республикада болуп атса. Красноярск, мына Изумруд жакын экен дедиңиз, э? Мына Изумрудду белгилеп койдум мынакей. Эми согласованияны белгилейбиз. Мынакей жазган адрестерим, ушинтип толуктап жазасыздар. Пароль, айди мен окшош эле коюп салам баардыгыныкын. Мынакей ушу образовательный центрди, мына «Искать образовательный центр», ушул жерди туура тандашыңыздар керек, кайсы районго, кайсы областка болуп атат. Анан мына «Регистрация участника» кылып коебуз, кетет. Муну скриншот кылып, ошол адамга жөнөтөсүздөр, паролун, айдисин алыш үчүн. Мына «Завершить» дегенди бир эле жолу басабыз. Эки жолу бассак, страница жоголуп кетет. Бир жолу басып күтүп турсаңыз, завершить болот. Мынакей ошо айди номери, муну дагы скриншот кылып алып туруп, «Домойду» басып коебуз, болду. Бул данныйларды эми ошол адамга жөнөтөбүз.